Башка аймактардан ротация жолу менен келген мамлекеттик кызматкерлер үчүн курулган үйдөн милиция кызматкерлерине да бөлүнгөн. Аны Баткен шаардык ички иштер бөлүмү чек арадагы Самаркандык айылынан келип иштеп жүргөн кызматкерине беришкен. Кылмыш иликтөө тобунун ага ыкчам өкүлү милициянын капитаны Олжобай уулу Манасбекке бердик. Азыркы күндө келип жүктөрүн алып кирип жайланып жайгашты. Кызматтык үйлөрдүн берилгени бул өтө жакшы жөрөлгө, жакшы көмөк, мамлекет тарабынан жакшы көмөк деп ойлойм. Себеби кызматкерге шарт болсо, ал ишинде жакшы ийгиликтерге, жакшы жыйынтыктарга жетишет деп ойлойм. Кызматтык үйлөр президенттин иш башкармалыгы тарабынан курулган, өлкөнүн жана облустун башка аймактарынан ротация болгон чиновниктерге жаңы дайындалган жеринде шарт түзүп берүү менен коррупциянын алдын алуу максатын көздөйт. Үйлөр жеңил конструкция тибинде курулган. Учурда айланасын көрктөндүрүү жумуштары жүрүп жатат. Азыркы мезгилде бардыгы даяр болуп бүткөн. Суулары, канализациясы, электричествосу азыр ошол жерде жашылдандыруу жумуштары жүрүп атат. Буюрса 1-2 күн ичинде бүтөт. Аны сотторго, андан сырткары акимге, бирөөсү мэрдики, ГООдун бирөөсү ГООдуга берилген. Ал үйлөрдө ошол эки жактан ротация болуп келип иштеген кызматкерлерди ошол жерлерде мындай ыңгайлуу шартта жашап иш кылсын деп ошо кызматтык үйлөр салынган. Мындай кызматтык үйдөн Баткен шаарында 7 бар, бардыгы бирдей формада салынган. 4 бөлмөдөн турат, 2 жатаканасы, конок үйү, ашканасы жана санузели бар. Үйлөр замандын талабына жараша бардык шарты менен курулган. Мында сырткары жылытуу системасы да орнотулган. Баткен облусунда жалпы 31 кызматтык үй курулган. Кызылкыя, Сүлүктү, Разаков, Кадамжай шаарларында. Алардын баары 14 октябрда облустун түзүлгөндүгүнүн 25 жылдыгына карата пайдаланууга берилет. Миңгүл Көчөрова, Абдрашит Саттаров, Ала Тоо 24, Баткен облусу.